Атамекен кызматында ысык суукка чыдаш үчүн биздин улан жигиттерибиз армияда тарбияланат эмеспи? Ал эми армияга чейинде баарыбыз билгендей эле мектеп, коллеждерде атайын аскерге чейинки даярдоо сабактары өткөрүлөт. Адатта дал ушул сабак аркылуу жигиттерибиз аскердик көнүгүүлөрдү, машыгууларды жөн териси менен сезип, кимдир бирөө эр азамат болуп чыга алса, дагы башкасы эл жердин коопсуздугу үчүн аскер адамы болууга кызыгуусу артат. Анда келиңиздер, Жокерден салам сиздер үчүн аскерге чейинки даярдоо сабагы боюнча Ош курулуш коллежинде эфир жасап садык биз менен чогу болуңуздар. Вон, түз тут. Саламатсыңар жолдоштор. Салам жолдош, полковник. Эркин тур. Эркин тур. Отургула. Жарайт. Курсант Абдуллаева. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Зиядинов. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Кожоев. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Куанычбеков. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Мамашарипов. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Матраимова. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Назаркулов. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Нурланбеков. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Омурколов. Мен. Отуруңуз. Курсант Сиябеков. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Ташполотов. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Токтоназаров. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Курсант Токторалиев. Мен. Отуруңуз. Жарайт. Календардык тематикалык план боюнча основа общевойскового боя. Жалпы аскердик согуштун негизи. Ошондуктан азыр биз ушул тема боюнча конспект жазабыз. Андан кийин тала сабагында практикалык түрдө ошолорду аткарабыз. Ошондуктан азыр конспектлерге жазабыз. Теманын аталышы «Основы общевойскового боя». Автоматтын түрлөрүн, жана пистолеттердин түрлөрүн жана башка сабактарды өттүк. Ошондой эле минаны кандай коюштуу, жана ошондой одиночный окоп боюнча дагы көп нерсени билдик. АЧД сабагынан биз АЧД сабагы бул мекенди коргоо жана ошондой эле аскерге чейинки даярдыкка мындай даяр болуп барууну мындай максатыбыз ушундай. Ошондой эле биз ар бир кыргыз эркек жарандары ошо Кыргызстанды коргоо үчүн аскерге чейинки даярдык сабагына катышуубуз керек. Мен ошо Кыргыз Республикасына өз элимди, өз жеримди коргонго чоң салым кошом деп үмүтөнөм. Сиз армияга барасызбы? Албетте, мен армияга барып ошо өз мекенимди, элим жеримди коргойм деп үмүтөнөм. Анда Ханбот, сизге уникалдуу мүмкүнчүлүк, камераны карап ата энеңизге салам жолдоп, анан энелериңиз болсо армияга чакырыңыз. Жарайт. Урматтуу ошо мен ата энелерим жана досторум, бир туугандарым, сиздерге чоң салам жолдойм. Мени көрүп жаткан энелерим, силерге айтарым, армиядан качпагыла, армияга баруу керек, армияга өтүү керек. Бул ар бир эркек баланын моюнуна алынган милдети. Келечек жаштардын колуна биз ата мекенди коргоо үчүн ар дайым даярбыз. Ошол тема боюнча биз ар бир жоокердин, солдаттын действиясын, анын кылган кызматын көрөбүз. Тала жеринде отделение жайгашканда өзүңөр билесиңер, ар бир жоокердин аралыгы канча метр болуш керек? Курсант Зиядинов жооп берет. Ар бир жоокердин аралыгы 7-8 метрден. Туура. Отуруңуз. Андан кийин
Ошол тала жергесинде миналарды жайгаштырууда, жайгаштырууда кандай түрдө биз жайгаштырышыбыз керек? Тамтын бир мина катары келсе бул мындай. Мина бул шахмат түрдө жайгашыш керек. Бир мина танк бир минага тура келбесе, экинчи минага, эгер экинчи минага тура келбесе, үчүнчү минага тура келиш керек. Бул нерсе сөз тура келет, анткени бул мина шахмат түрүндө жайгашуу зарыл. Танкларга каршы минаны, пехотага каршы минаны кайсыл жокерлер жайгаштырат? Курсант Абдуллаева жооп берет. Сапер жокерлер жайгаштырат. Туура. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Саламатсызбыз. Ачууду сага качандан бери киретсиздер? Ушул жылдан бери кирдик бизге. Аскерге чейинки даярдык, эмнелерди үйрөнө алдыңыздар? Окоп боюнча көп иштедик, модернизированный КП, ТТХ дегенди, пистолет Макарова дегенди көп. Ооба. Ооба, ушундай да. Негизи эле бул ачууду сабагы керекпи сиздерге окшогон жаштарга? Мен өзүм оюмча керек да. Эмнеге? Өзү ушу ачууду армияга даярдык болушкан ошодон керек болуп атат да. Саламат сар жолдоштор. Эркин тор. Взвод. Мага эки шеренгиде тизилгиле. Эркин тор. Бизде ушу курулуш коллежинде аскерге чейинки даярдоо сабагы боюнча сабак өтүлөт. Бул биринчи курстун студенттерине сабак өтүп, мектеп программасы менен ошонун негизинде бизде календардык тематикалык план түзүлгөн. Ошол боюнча биз аскерге чейинки даярдоо сабагы боюнча сабак өтүп, студенттерди аскердик даярдоого даярдайбыз. Андан кийин биздин курулуш коллежин бүткөндөн кийин биздин студенттер аскердик милдетке чакырылат. Аскердик милдетке чакырылып, бир жыл мөөнөттү эл жерин коргоо боюнча өз милдетин аткарып, службасын аткарып келишет. Сөзсүз түрдө биринчиден саптык даярдоо боюнча биз аларга саптык даярдоону өтөбүз. Ошондой эле теоретикалык сабактан жоокердин милдеттерин, алардын аткарган кызматтарын, ошондой эле боевой действияларда жасаган милдеттерин аткаруу боюнча сабактарды өтүп, практикалык сабактарда ошолорду аткарып, сөзсүз түрдө армияга даярдыгы жакшы өткөрүлөт. Менин айтарым, ар бир Кыргыз Республикасынын жараны өз мекенин коргоого милдеттүү. Ошондуктан азыркы жаштар тайманбастан келип аскер кызматын өтөп, ар бири өзүнүн ыйык милдетин аткарып, эли жерин коргоп кызмат өтөсүн мен сурап кетем.
Аскерге чейинки даярдоо сабагы боюнча өзүңүздөр көрүп тургандай эле студенттер аудиториядан теориялык жактан билимин алса, ал эми практика жүзүндө ишке ашыруу үчүн сөз түрдө саптык, канчага саптык көнүгүүлөрдү аткарууга тизилишти. Бул жакта катар тизилип турушат. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Келиңиздер. Саламатсызбы? Ынтымак, менин атым. Сиздики? Алымбек. Сиздерге качандан бери ачыды сабага кирилет? Биринчи курстан баштап кире белет. Демек армияга даярсыздар, э? Даярбыз деп үмүттөйм. Негизи эле ачыды сабагы ушул сиздерге окшогон жаштарга, жигиттерге, эр азаматтарга керекпи? Менин оюмча бул өтө керек деп ойлойм. Эмнеге? Эмне дегенде бул самооборона деген болот. Бул кыргыз жерибизди, өзүбүздү, элибизди сактаганга керек болот. Бул жаш муундарга дагы керек болот. Дагы өсүп келаткандарга дагы керек болот. Келечекте ким болгуңуз келет, Ынтымак? Мен келечекте архитектор болгум келет. Бирок азыр ант берем деп ойлойм аскерге. Взвод! Түзүн! Төз тур! Сабактын темасы саптык сабак. Окуу суроолору ордунда бурулуу. Ошондой эле саптык кадам. Эркин тур. Төз тур. Оң. Го. Сол. Го. Сол. Го. Артка кайрыл. Бул жакта Ак Тилек жана Арген аттуу мырзалар дагы ушул саптык көнүгүүлөрдү аткарып жатышат, э? Кандай болуп жатат? Жакшы эле болуп жатат. Негизи ачыды сабагынан күн сайын эле ушундай теориялык жактан билимин аудиторияда алсаңыздар, анан практика жүзүндө аянчага тизилесиздер. Ооба. Кандай көнүгүүлөрдү аткарасыздар? Шаг тебүү, ордунда кадам таштоо. Ушул сыяктуу көнүгүүлөр. Ак Тилек, сизчи? Биз деле ошол, баардыгыбыз бирдей ушундай практикалык жүзө ар кандай шаг тебебиз, оңго солго бурулууларды баардыгын үйрөнүп, деги эле бардык аскерге чейинки керек боло турган нерсенин баардыгын үйрөнөбүз. Бул ачыды сабагы сиздер үчүн керек бекен? Керек. Эмнеге? Ачыды сабагы деги эле биз үчүн эмес, баардык Кыргызстанда жашаган эркектер, эркек жарандар үчүн керек. Анткени биздин келечек жаштардын колунда, биз Кыргызстанды колдосок башка эч ким коргобойт деген сөз. Солдат болгуңуз келет? Ооба. Эмне үчүн? Өзүм мекен жерим, элим, өзүм ата энемди коргош үчүн. Түзүн! Төз тур! Саптык даярдоо сабагына активдүү катышканыңарга ыраазычылык билдирем. Болгону 16-17 жаштагы студенттер, бирок өзгөчө дилкерлер. Мындай эр азаматтардын көзүнүн келечектеги ата мекен сакчыларын туюп турдук. Демек аскерге чейинки даярдоо сабагы аларды мекенди сүйүүгө, эл жер үчүн кызмат кылууга үндөйт. Элибизде токчулук, жерибизде тынчтык болсун. Жокерден салымдын кийинки берүүсүнө чейин сак саламатта туруңуздар.